Ассалому алейкум, кандайсыңар, жигиттер? Жигиттер, мен аммофос алганда, кечээ балдар айтып аткан да, билармандарчы, аммофосту күйгүзүп туруп текшерип алгыла депчи, спичкага же тамекинин күлүнө дейт. Ошол күйгөн аммофос иштейт, күйбөсө самопал, брак дейт. Анан мына жерде төрт түрлүү аммофосту алып келдим, азыр карагыла. Могу 2000 сомдук, 2200 сомдук, казахстанский. Мынакей, койдум. Мына эрип атат, көрдүңбү? Жай эриди. Бул уже иштей турган, иштейт экен да. Мына дагы бир экөөдү коюп көрөйүн. Күйүп кетти, көрдүңөрбү, эрип. Бул 2200 сомдук, казахстанский. Эми могу аммофосту коебуз. Бул российский, 2450 сомдук. Мына койду, сразу күйдү, көрдүңөрбү? Дагы бирди коюп көрөйүн. Мына, мына кыймылдап, нары бери күйүп атат. Мына, көрдүңөрбү? Бул 2450 сомдук. Эми адан кымбатыраагы бул 2600 сомдук, российский. Койдум, тиер менен күйүп кетип атат. Дагы бир экини коюп көрөйүн. Мынакей, могу жерге коюм. Ана, ана, көрдүңөрбү, российский. Эми булар кетти да. Эми могу аммофос казахстанский экен да, брак аммофостор. Карагыла, тетиги жерге койдум, вообще күйгөн жок, көрдүңөрбү? Ушу брак аммофос алып албагыла да, абайлагыла. Мынакей, дагы бирди коеюн. Мына, мына берки четкини койдум, көрдүңөрбү? Вообще кыймылдап да койгон жок. Дагы бирди коюп көрөйүн, казахстанский. Мына, ортосуна коеюн. Сен, мына, көрдүңөрбү? Вообще иштеген жок, күйбөйт экен.